Rıspek Akmatbayev'tin atası Sorunbay Jeenbekov'tin balasının ısımın köçögö berüünü suranды. Kırgız Respublikasının prezidenti Sorunbay Jeenbekov'ka kayrılı, urmattuu Sorunbay Sharipovich. 82 жашка келген карыя катары өзүңө балам деп эле кайрыла берейин. Жалпы кыргыз жумурай журтунун башчысы катары өзүңө кайрылууума негиз болуп, мурунку президентибиз Алмазбек Атамбаевдин 7-8 ноябрь күндөрүн тарыхчаны ата-бабаларды эскерүү күнү деген жарлыгы болду. Бул жарлыкты мен дагы жалпы кыргызстандыктар сыяктуу жылуу кабыл алдым. Анткени биз жашап жаткан замандын түптөлүшүнө кезегинде өз салымдарын кошкон ата-бабаларды эскерели деген жаштарды эл жерде. Ата мекенди сүйүүгө тарбиялоо деп ойлойм. Ушул максатта менин уулум Рыспек Акматбаев дагы өз учурунда ата-бабаларды эскерип, кезегинде жеке салымын кошту. Буга далил катары Чолпон Ата шаарына Чолпон Ата Олуянын Тоң районуна караштуу Кызылтуу айылына эр табылды бабабыздын күмбөздөрүн салдырып, алардын жаркын элестерин эскерип тоюн өткөрдү. Түштүк жергебизде кезегинде Курманбек Баатыр кандай роль ойносо, Нарын менен Ысык-Көл өрөөнүн калмак баскынчыларынан коргоодо. Эртабылды ошондой эле роль ойногон. Түштүктө Курманбек Баатырдын эстелигин куруу үчүн Жалал-Абад облусу түп көтөрүлө киришсе, Эртабылды бабабыздын күмбөзүн курууда Рыспек уулум элден, мамлекеттен бир тыйын сурабай өз күчү менен курдурган. Ошондой эле Чолпон Ата шаарындагы Орто Токой айылындагы мечиттерди жеке демилгеси менен салдырган. Биздин өрөөндөгү Чырпыкты, Сары Камыш айылдарына мечиттерди салууда, бала бакча менен мектептерге материалдык жагынан камкордук көрүү жагынан өз жардамын аяган эмес. 2006 жылы Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкерлигин коюп, 10 талапкердин ичинен жалпы шайлоочулардын 87% добушун алып, жеңгенине карабастан андагы президент Курманбек Бакиевдин кийлигишүүсү менен мандаты берилбей калган. Урматтуу Сорунбай Шарипович, тарыхчана бабаларды эскерүү күнүнө карата Чолпон Ата шаарындагы Совет көчөсүн Рыспек Акматбаев атындагы көчө деп кабыл алып берүүнү биздин шаардагы өкүлдөрү менен. Бул стратегиялык көчө, азырынча көчөлөргө ысым берүү боюнча мораторий жарыяланып калган деген өңдүү шылтоолор менен элдин суранычына кулак салбай жатышат. Ошондуктан аргам кетип жүздөгөн элдин кайрылуусун Рыспек Акматбаевдин атасы катары өзүңө жеткизейин дедим. Чолпон Ата шаарынын тургундарынан тышкарыда бул демилгени Ысык-Көлдүн башка тургундары да күн сайын колдоого алышууда. Жергиликтүү бийлик миңдеген элдин суранычы менен өтүнүчүн азырынча колдой турган түрү жок. Аргам кетип бир өзүңө кайрылууга туура келди. Урматтуу Сорунбай Шарипович, кезегинде Ысык-Көл облусуна губернатор болгон бир тууган ага Жусупбек Шарипов бизге келип Чолпон Ата Олуянын күмбөзүн салган бала кайтыш болуптур. Мен Чолпон Ата Олуя менен анын күмбөзүн тургузган балага Олуя бабабыздын күмбөзүнүн жанына карагай олтургузуп кеткен. Андагы облус башчысы Жусупбек Шариповдун мындай кадамына Чолпон Ата шаарынын бүтүндөй эли жана биз абдан ыраазы болгон элек. Анткени буга чейинки Ысык-Көлдүн бир дагы губернатору ары бери өткөндө Чолпон Атанын күмбөзүнө куран окутуп, көңүл буруштуу мындай кой басып келгенге жарашкан эмес. Муну менен Жусупбек Шарипов тектүү жердин тарбия көргөн баласы экенин далилдеген. Ошол куран окутуу иш чарасында губернатор катары Чолпон Ата Олуянын күмбөзүнүн айланасын көгөртүп, жашылдандырып тургула деп жергиликтүү аким мэрлерге тапшырма берип кеткен. Урматтуу президент, жогорудагы сөзүмдө тоого тергебимди баяндадым. Айтайын дегеним Чолпон Ата шаарынын жүздөгөн жашоочулары менен Ысык-Көл облусунун тургундарынын Рыспек Акматбаевдин ысымын биздин калаанын Совет көчөсүнө ыйгаруу жагына жардам этип жүздөгөн жашоочулардын суранычына эл шайлаган президент катары улуттуу көңүл буруп, убактың болсо ушул ишти өз көзөмөлүң алып беришиңди суранам. Кайрылуу ээси Чолпон Ата шаарынын 82 жаштагы тургуну Абдымалик Акматбаев. Булак, Азия News.